Витамарин B+. Бул Marine Health Group компаниясынын бестселлерлеринин бири. Витамарин B+ шар түрүндөгү деңиз кирпилеринен даярдалган продукт. Көптөгөн илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгында анын регенеративдик шыктуулугу жана майда эрүүчү витаминдердин жана макро микро элементтердин мыкты теңдештирилген курамы аныкталган. Жапондор деңиз кирпилерин жаштыктын эликсири деп аташат. Деңиз кирпилеринин ткандарында көптөгөн пайдалуу заттар: карнитин, поликаныкпаган май кислоталары, фосфолипиддер, кардиолипин, жыпар жыттуу кошулмалар, пептиддер, аминокислоталар, макро жана микроэлементтер, селендик органикалык кошулмалар жана башкалар бар. Алардын жалпы чыңдоочу, антиоксиданттык, радиопротектордук жана гиполипидемикалык аракетке ээ. Витамарин B+тун курамындагы эхинохром жана спинохром вируска каршы таасирге ээ болуп, гепатит менен ооруганда колдонулат жана боордун клеткаларына жардам берет. Ошондой эле миокард инфарктынан кийинки тырыктын айыгышын тездетет, жүрөк кан тамырларынын ооруларында жана кант диабетинде кан тамырлардын иштешин жакшыртат. Витамарин B+ту пайдаланууга көрсөтмөлөр: артериалдык кан басымын жана жүрөк кан тамырлар системасынын иштешин нормалдаштырат, кан тамырлардын чоюлчаактыгын калыбына келтирет, инфаркттан кийин жана инсульттун алдын алат, жыныс гормондорунун деңгээлин нормалдаштырат, кант диабетинин оорлошуусунун өтүшүн жакшыртат, урук бездеринин функциясын нормалдаштырат, эркектердин толук кандуу репродуктивдүү функциясын сактайт, бел кубатын жакшыртат, холестериндин синтезин басаңдатат, липиддик статусту нормалдаштырат, атеросклероз пайда болуу мүмкүнчүлүгүн басаңдатат, дененин салмагын азайтат, нур терапиясында иммуностимулдаштыруучу жана радиопротектордук аракетке ээ, шишикке каршы таасир этет жана ткандардын регенерация процессин тездетет, көңүл бурууну, эс тутумду, зирек болуу ушыгын жакшыртат, алсыроону басаңдатат, адамдын абдан маанилүү органдарындагы жана ткандарындагы кандын антиоксиданттык коргонуу иш аракеттерин жакшыртат, боордун иштешин нормалдаштырып, гепатит, боордун циррозу ооруларын дарылоодо өтө эффективдүү, тери ооруларын алдын алуу жана дарылоого жакшы пайдасын берет.